Кыңайдатып саңгарага сайды деп, жыкканың азыр алды деп, жыгылган куру калды деп, жедигерин уйгутумара. Мында турган кыргыз бар, кылымды бузган кытай бар, жөтү бар, тарса бар, жөн жүргөнү канча бар. Арабтын эли чөлдө бар, аяттын эли көлдө бар, орусу бар, немис бар, ойроттун журуту дегиз бар. Күн чыгыштын элинен жапандын эли келиптир, Үндүстандын элинен Көкөтөй тоюн көрүптүр. Эрене мындай чыккыла, айткан сөздүн уккула деп, ошондо жанагы жыгып намыс салгыла, туу көтөрүп салгыла, ушул балбан мыкты деп, отургандын баарысы чуу көтөрүп салгыла деп, ошондо жар салып, мына ошондо жанданып эл аралап барганы. Как ошондо карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, өйүз бүйүз бөлүнүп, эл жыйылган убагы, кары жашы бул жерде тең жыйылган убагы. Кандай балбан чыгат деп, кимиси мыкты чыгат деп, кана кими келет деп, намыс салып берет деп, так ошондо жанагы мына ошондо сурасаң, кытайдын эри дүркүреп, аяк чагы күркүреп, ошоң эрендердин баарысы кара жалдуу борончу. Азыркысын укканын кытайга айтып барыптыр, албан түрлүү кеп айтып, эми кебин салыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, мына ошондо жанагы 500 уруу акандын эри мында келдиңер, эр башкарган жанагы эри мында келдиңер, эбегейсиз бириги каны мында келдиңер. Керге салган там элең, кечилдердин кан элең, кырга салган там элең, кара кытай какандын намыска туганган элең, эрен туган Коңурбай, элдин баарын жыйгын деп, айткан сөздү кылгын деп, бир барбанды танда деп, эртерээк эме чамне деп, мына ошондо жанагы шууро тогот, маржан таш, манжулуктун незгара айжаңың менен күнжаңжуң, кара жалдуу борончу, калкың мында турасың. Атаң көрүү дүнүйө, калк башкарган кандары, жалпың мында турасың, эбегейсиз эриндин эри мында турасың, эл башкарган жанагы бейи мында турасың. Келгиле эми, келгиле, балбан тандап бергиле деп, ошондо турганда Алоокенин Коңуробай анда туруп кеп айтат. Кеп айтканда бек айтат: атаң көрүү дүнүйө, кечээ күнү таңында түк тутаман Түкүбай, так ошондой аты бар, Каканчынын шаарынан так ошондо келди эле, намыс салып берем деп, майданга басып келди эле. Чыканактай эр агыш көзүң менен көрдүңөр. Мына ошондо жанагы кармап эми зыргытып, кара таштын үстүнө такыр чаап мылгытып, көөдөндө жанын алды деп, муну менен карасаң, көкшө субай калды деп. Азыркысын карасаң, буруттан балбан эр чыкса, бурдап алып чыгарадан, кармашканым момундай кара жерге тыгарадан. Эрен мында чыккыла, айтканымдын уккула. Азыркысын ойлосом, эртеңкисин болжосом, ошол кезде жанагы алты батмандан жесе тойбой турган ит деген, 66 бир союп койбой турган ит деген, жети батмандан жесе тойбой турган ит деген, 76 бир союп койбой турган ит деген. Мына ошондо жанагы атаң көрүү дүнүйө, 7 жылы түйө басып тер жыттанган эр жолой, 76 бир союп кан жыттанган эр жолой, эрен ушуң, эр ушу, телегей тең ушу, айланайын эр жолой, өзүң барып келбесең, ушул эки буруттан намыс салып бербесең, көргүлүктү көрөбүз. Туз эми жыгылса эл, мына ошондон элиңдин алдынан эми өлөбүз. Кантип эми барабыз элгең? Эми момундай намыстың эми бердик деп, кантип деп салабыз деп, ошондо турганда, мындай кебин курганда, ошол көздөн эр жолой бугу чыгып арданып турган экен караданып. Мына ошондо барам деп барбай кантип калам деп, ошол кезде жанагы мына ошондо жанагы Коңурбайдан кеп угуп, эми балбанга баргын деп, как ошондон эр жолой бурутуна карасаң, өтөккө чыккан чалкандай, ай, кулагын карасаң, мына ошондо калкандай, аркасында кара чач тор айгырдын жалындай, артындагы чачпагы айгыр аттын жагындай, түп атасы моңгулдан туруп түшкөнүн наң кылган, башкы атасы моңгулдан басташканын наң кылган, кече чоң кеминде туулган, мына ошондо чогулган, жерге салган учулган, 9 жашка барганда изи кандын өзүнө кабары кетип. Кан мына ошондон эсен кан сыртынан көрүп бактырып, так ошондо жактырып алып кеткен эр ошо. Эбегейсиз мүшкүлдүм салып кеткен эр ошо. 14 жашка барганда Эсен кандын алтын так оңбогондой алам деп, оттолоңду мүшкүлдү так ошондо салам деп, ошондо турасаң кайчы булакаман ал, бириги темир китен ал, маңдайы темир макуш ал, жору куйрук ал, куйругу темир бутан ал. Эчендер кыргын салыптыр аны менен эр жолу жеке эми барыптыр, көргүлүктү көргөзүп, аттан эми түшүрүп, кылган ишин бүтүрүп, элин айдап сыргытып, тамдактай кармап ыргытып жайлап келген эр ошо. Эчендөнүн нарысын Эсен кандын алдына байлап келген эр ошо. Эй, эбегейсиздер болуп, телегейи тең болуп, так ошондо караса, казыналык балбан деп аты кетип угулган, кармашамын дегендер оңкосунан жыгылган, так ошондо сүрүнгөн, эми оңбой жатып кырылган. Мына ошондо береги маңдайынан карасаң, ат жабычу талаадай, аркасынан карасаң, кудай бетин салбайган. Так ошондо береги эки тоону кошкондой, алтын илек жоо келсе жеке кирип тоскондой турган экен козголбой. Буттарына карасаң, так ошондо береги кара тоону капчалбай, азыркысын карасаң, маңдайына карасаң, кара тоону чаткалбай, кудай бетин салбайган, кармашканын капкандай, кара жерге чапкандай, канча кыйын болсо да жеке келсең өлгүдөй, көргүлүктү көргүдөй, эрең жолой эр ушу. Эй, эбегейсиз уруш, так ошондо карасаң, майданга чыгып бар эле, мына ошондо отуруп эми жолой калды эле, белиндеги канчаны жолой чечип алыптыр. Так ошондо карасаң, дүңгүрчөк табак төрт кайтарып салды эле, ошондо да канчага төрт эли толбой калды эле. Канчасына уу коюп, казаппактай чок коюп, канчасына от коюп, эми соруп туруптур. Лебин эби чыгарса, жөөтү мамасы тыркырап, 60тай кыркалдай адашып турду чуркурап, кудай бетин салбайган. Дөө экенин көрдүңбү, балбандыгы жагынан, бөкөлүгү табындан экенин көрдүңбү? Эбегейсиз момундай кармашкандын баарысын аларлыгын көрдүңбү? Оңкосунан момундай саларлыгын көрдүңбү? Кылымдын журту козголсо, так ошондо береги жолойдойду тубабы. Азыркысын караса, атаң көрө калган эмигигин кубабы, ортого чыгып алыптыр. Мына ошондо майданга беренденип алыптыр. Мына ошондо береңге эчен кыйын болсо да, көргөндөр жанынан түңүлдү, эми жаналдалап жүгүрдү. Эми ошондо береги барар адам жок болду. Азыркысын кыргыздан бирөө чыкпай токтолду, ордунан кооп турарга, айтар сөзүн угарга, ушул эки жолойго эми басып чыгарга бирөөң эми жок болуп, көкүрөгү ток болуп, так ошондо турганда катаганын эргошой кер каплан күлүктүн оозун эми буруптур. Мына ошондо жанагы олуя тууган Манаска эми келип туруптур. Атаң көрүү дүнүйө шайбалдаган шер ушу, телегей тең ушу, атаң Манас эр ушу. Ушул эки кыргыздын туусу болгон эмеспи, алышамын дегендин чуусу болгон эмеспи, кармашам дегендин караны болгон эмеспи, жабыла келсе көп кыргыз ураны болгон эмеспи? Манаска кеп айтат: «Манасым», — деп айтат, «айланайын, Манасым». Мына ошондо капырдан азыркысын караса, оңбой турган ушундан эрең жолой чыгыптыр. Так ошондо жанагы кармашамын дегенди баарын жерге жыгыптыр, сүрүн коркуп толкуду. Мына ошондо береги баары коркуп калыптыр. Майданга келип момундай шашып калган кез экен, эрендердин баарысы ушул жердин өзүнөн качып калган кез экен. «Айланайын, Манасым, так ошондо жанагы кимдин алып барабыз, ушул эки жолойго эми кимди салабыз?» — деп ошондо калганда, анда Манас деп айтат: «Батыр качыкчан эле, айланайын, абаке, касиетиң бар эле, балбан тандап алсаңчы, калк аралап барсаңчы, эрен тандап алсаңчы, эл аралап барсаңчы», — деп ошондо калганы айтып келип салганы, келбин каздай каркылдап, аман көчөй момундай, так ошондо жаркылдап, мына ошондо жанагы абаң салыптыр. Азыркысын караса, андияндын алабек так ошого барыптыр. Мына ошондо жанагы «Сен кандайсың балбанга барып намыс алганга?» — деп ошондо калганга, жолобой жолойго, айланайын, береги жолугуп аткан момундай, так ошондо капырга мына ошондо барбайын деп, балекетте калбайын деп шашып калган кез экен, өздөрүнүн качып калган кез экен. Так ошондо жанагы андан жүрүп алды эле Кашкарлыктын Казыбек, Казыбеки барды эле: «Сен кандайсың балбанга барып намыс алганга?» — деп ошондо калганда, азыркысын жанагы сакалына чалынып качкан жерин. Көрдүңбү, аскерлериң көрдүңбү, туруп аткан жолойго ажалы жеткен барбаса, кандай менде барат деп, кармашамын дегенде түбүнүн жаны калат деп, шашып калган кез экен. Анда барганы атаңдын үйүнө алдына жүрөкчө байлаган, жүрөкчө ошондо жанагы керчөбүн байлаган, кездешкен душманын кездешүүнүн чайнаган, ошого жете бар деле. Сен кандайсың барбага, башын намыс салганга, эл намысын бек коргоп, чак ошондо келмеке, ушул эки калың эл, калың келген келмеке деп. Ошондо калганда азыркысын караса, анда көпчүгү эй, жолго атканга ажалы жеткен барбаса, эрен жолой батырга кандай пенде барат деп, кармашкан менен момундай түбү бар деп калат деп, ачкычыңга болгондо, эки ачкычың толгондо, уракка еңип албайбы, капталынан капчырып, кара жерге салбайбы, тумактай кылып тыргытып, көк түгүндө ыргытып, урак кылып ойнойт. Муну менен жанагы капырдын баары тойлойт. Эй, жок, ошондо калганда, ошондо набакең калган экен. Эй, көпчө жеткүчө, берең көпчө жеткүчө, көпчө жежик айгараң атаңа так ошондо жанагы эр экен деп жүргөнмүн, эр эгесин өзүңө бел экен деп жүргөнмүн, кармаш кылсам момундай хан экен деп жүргөнмүн, албан түрлүү чоң албан жан экен деп жүргөнмүн деп. Ошондо жанагы абакең бурулуп жолго салыптыр, бура тартып калыптыр. Так ошондо жанагы андан ары барганда карай бурган чабдыл бери жагы орто чапкан жетиген ойоттун беребеген одарып менде жеңбеген жанагы менде чак кудайыктыр. Агаң эме бар деле, сен кандайсың балаңа барып намысталганда деп. Ошондо калганда атаңдын өзү кудайыктыр, анда туруп деп айтат: «Айланайын мамаке, кечегине берейги муну, ошондо берейги топурактын белинде, тозон кылган жеринде эр жолойду көргөнмүн, көрөгүнүн бөлгөнмүн, батырын албай калганмын, ачырын айдап чыга албай». Так ошондо жанагы маңдайлаша баргандай түрүн көргөн жолойдун, ажыдардай түлөгөн түрүн көргөн жолойдун, атаңдын өзүн дүнүйө коркуп калган жерин тап узун жолойго маңдайлаша барганда кааралатып бурдулбой кармаса атасынан кылган. Так ошондо жанагы кармашамын дегенде баарын эми таң кылган. Так ошондо жанагы акылынан шашкан, алчаңдата бастырган, эми жамбыл өгүзбай, баарыбызды чогулбай, койгунама коюңуз, болгузама болуңуз, муну ошондо барбаймын азыр мындай ажалдан мурун келен жолой калбай эле ошондо турганда муну ошондо калагын кагереге түшеди качан түшеди алакеңе бастырып, алчаңдата шаштырып, атаңды эл экен деп кичи. Карагы тайгаканга атыша жүргөн эр эле деп, ошондон ойлосом, жагылып жүргөн экенмин, караныңа жөн эле сабылып жүргөн экенмин. Эр экен десем өзүңдү айгараңгы жерге кир, эри болбой көргө кир деп, ошондо таарынып абакең ары салыптыр, атарып жүрүп алыптыр. Андан ары барганда так ошондо жанагы 17ден улатай тоодон аккан булакпай эр акбайга бар деле: «Айланайын, акбайым, сен кандайсың балбанга барып намыс салганга?» деп. Ошондон абакең айтып кебин калганда, анда туруп кеп айтат: «Айланайын, абаке, бар десеңиз барайын, 7 күндүн бир өлүм, ажал жетип күн бүтсө, кармаштан өлүп калайын, намыс үчүн момундай ошондо жарайын. Айланайын, абаке, чык десеңиз чыгайын, айткан кептин угайын, колуман келсе жолойду тоодой кылып көтөрүп, кара жерге чыгайын, чаңга башын тыгайын», деп. Ошондо калганы ыраазы болуп абакең батыл көзүн салганы, аяр тууган кошойдун сынчылдыгы дагы бар, так ошондо кошойдун ырчылдыгы дагы бар. Сындап көзүн салганы атаңдын көрү кулунум, так ошондо берегиң үйлөнгөнүң момундай 40 күнгө эми толо элек, сенин кумарың канып боло элек. Бир түнүндө жанагы алтын ашып алыпсың, аябай мүшкүл иштерди так ошондо салыпсың, этиң алып көк жашык, так ошондо береги кармагандан кер жолдой, муну ошондо береги көлөкөй кылып tutпайбы, аны менен жанагы. Жерге жапсаң эгерде, чындап жаның учпайбы? Койгун эми, койгун деп, болгун, балам, болгун деп. Ыраазымын өзүңө. 30 жашка барганда анык балбан эр болор, 40 жашына барганда кыйшайбаган шер болор. Ыраазымын, балам деп, ыраазы болдум саган деп. Андан ары барганда акең атаны жүрүп алганда, андан ары барганда атаң көрүү дүнүйө. Чоң алайды жер деген, чойнат муну жеңбеген, кичи алайды жер деген. Так ошондо береги жердин үстү бул эмес, жердин асты жеңбеген. Актөө менен көктөөгө жеке кирип барган эл, азап менен мүшкүлдү так ошондо салган эр. Чайыңгысынду тон кийген, жалгырыксындун ат минген, тогуз дулдун кенжеси, Элемандын эркеси. Так ошондо жанагы эркештикке бар деле, сен кандайсың балбанга барып намыс салганга деп. Ошондо калганда атаң көрү дүнүйө, Элемандын эти түк, аттан түшүп жүгүрүп, жаны калбай бүгүлүп. Айланайын, абаке, бар десеңиз барайын, ушул эки жолойго кыйын мүшкүл чоң дүмөк асылмаба салайын деп. Ошондо турганда эрең ошой кеп айтат: «Айланайын, кулунум, сенин жер астыңа түшкөнүң 7 жылга толуптур, жер үстүнө чыкканың 7 күн араң болуптур. Жети жандан айрылып, жалгыз жанга кайрылып, так ошондо береги жети жандуу чал куйрук жалгыз гана жаны да калыптыр. Жердин асты караңгы, башыңа гана жабыр да салыптыр. Барымыз, балам, сенин барган жериңе адам уулу дегендин бир мискал эти 1000 дилте. Так ошондо береги коюңуз, балам, коюңуз. Так ошондо береги азыркысын эр жолой жолугуп аткан жолойду оңой экен деп болжобо. Так ошондо береги алты каман этине бир жегенде тойбогон, 66 бир союп, так ошондо койбогон канжыттанган жолоюң муну. Ошондо жанагы этиңиз турса көк жашык, кармап эмиң албайбы? 2 күндөн ашканда, эл өдөгө басканда, так ошондо жанагы торой бутуң чалбайбы, торойтуп жерге салбайбы? Муну ошондо береги колун ороп чалбайбы? Муну ошондо береги колдалуу балбандын колун жулуп албайбы? Аны менен комутуң ишиңде, балам, калбайбы? Арбадык эмиң айтылбай, так ошондо береги көз алдыңа көп мүшкүл так ошондо тартылбай, балам, мындай калар деп. Ошондо жанагы айтып кепти салыптыр. Мына ошондо ыраазы болуп, бабаңыз аттанып. Урматтуу Нормально? Иштеди. Убактысы гана жолдо салган. аяктады. Бир эки сөз, бир эки сөз. Кол чаап коюңуздар. Рахмат, Дөөлөт. Орто муун, кичүү муундагы манасчыларыбыз бар. Азыр ушу кичүү муундагы байке барбы? манасчыларыбыздан Азиз Биймырза Бир эки үч. уулуна Бир эки үч төрт, бир эки үч төрт, бир эки үч. кезек берели. Бир эки үч, бир эки үч, бир эки Азиз үч, бир эки үч. Биймырза Бир эки үч төрт, бир эки үч төрт. Бир эки үч төрт. Ошол жерден кое берсеңиз колуңузду. Убактысы 20 мүнөт. Сызбайсыңар тиги экинчи. Рыскелди, даяр турсак өтөм, Рыскелди. Наркынсын деле отурат да. Кече сургазган ийин жок, чийип койгон чийим жок, кара кыраным белинде, алам журтум бараса, ала тоо бейиш жеринде ары кызыкты көрүшүп, көрүп көңүл бөлүшүп, айрымдары бул жерден кордугун көрүп, Кытайдан катыны кандын катыгын берип койгон кыргыздан зордугун көргөн жандар бар, зомбулук жеген кандар бар. Арбытып сөздү кошпой, нарбага тилбай, көлшерге көтөйдүн кызгаш эмиң ошондон гана кабар козгоюн. Кече буту тийген жерлери бутатын бою жары болуп булкушуп жаткан эрлерге бул дүнүйө тар болуп, так ошондо карачы, керней сурнай тартынып, кереметиң артынып. Баканга жолуктуган бара, бакырып сүйлөп турган бары, тереке жолуктуган бара, сүйлөп турган бара, Кытайдан чыккан жолайда, арбагы түбүлүү журтумда, ошол күндөн ушул күнү колдоп жүргөн кошой бар. Так, ошондо карачы, кайранба, кошой абакең, жыгым келим жолойду. Андан бери ал делең, андан ары кеп салсаң, так, ошондо карачы, аргынды кызыкты кыргыз баштады. Эми алгылап кадам таштадың, эй, көтөй көк туусу көтөрүлсө жалпылдап, так, ошондой карачы, үстүн астын суу менен үзүктөй болгон туу менен атаны дүйнө аалам журт баарысын жайпап кетип, уу менен көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөс жөн эле көк аскар тоодой көрүнүп, эмеле кызык башталды. Так, ошондой карачы, көк жалдардын баарысы балбандык алып, Атакең Манас көк жал шери кары бүтүп боюна эмеле турдум, Атакең кара таштай чыңалып, так, ошондой карасаң, Атакең астын сала бергенде 6000 шердин үнү бар, артын сала бергенде атаңдан ажыдар сүлү бар. Так, ошондо карачы, кайран эң романдын ырчул кайрадан жар чакылды, баркылдап жайнап жаткан калайык. Эмиң атына каначы минди шарпылдап, керине сурунай тарттым, кереметин арттырып, о кайранун береги роман Каратай, кызыл тилин бүлөгөн, айтышкандар жүдөгөн, кызыл тилин кайраган, кан алдында сайраган. Так, ошондо карачы, чечендиги дагы бар, эң өткүр чечен ушу экен. Так, ошондо карачы, кайрадан кебин салды эми, айланайын калайык, жалпыңар кулак салгыла деп, ошондун биреге жар чакырган, Каратай, жамы журттун баарына эрендер мында чыксын деп, жеңгеним өрөй алсын деп, эми жеңилген гана куру калсын деп, найзалашып, топ бузуп, эпсиздериң окуучуп, эптүүлөрү топ бузуп, эң 60 найза сындырган, эна көк болоттон калкан ушул жерде майышып, калың элдин алдында жүрөктүүлөр сайышып, алешем кызык салсын деп, так, ошондо карачы, Атакеңе жалая көз жаргабак, кара тилин кайрады, жалпы журттун баарына эми сайыштын гана жайы жайын сайрадың. Эми байге жайын кеп сайса, 900дөн кара мал, кызыл өркүчтөр төдөн 300үңө сайды деп, так, ошондо карачы, эмеле кызык башталды. Баатырлардын баарысы ортого чыгып келгинде, береги турган Каратай, калың элдин ортосун астындагы мингени оңайдай болгон сарала. Так, ошондо карачы, камчы салып катыра, акең карасаңга батыра, эң элдин эл ортосун кестеме. Так, ошондо карачы, байге укканда, жүрөктүү бар баатыр барысы, ошондо гана баары тезден сол жагына караса, кытай монгол барысы капырлардын жамысы. Ошондон аңгеме дүкөн курушуп, ызы чуу түшүп калышты. Ким чыгат найза сайышка деп, ошентип баарысы Кытайдан келген биреги. Так, ошондо билесиң, капырлардын кандары таш көтөргөн, жандары таш сыйынган капырдын тазалардын баарысы минез карагана баштап карысың, алары түштү бир бетке. Оң жагына караса, арбын тамаша, арты жагын караса, так ошондо карачы. Бөлөктөп турушкан атаны кокуй дүйнө эң эл алдына келгенде, ар качандан бир качан атаң көк жарышкан атаны кокуй дүйнө так ошондо көрдүңбү? Көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөсө жөн эле сенин атаң көк жалчыр, көк аскар тоодой көрүнүп, атаны кокуй дүйнө эл арасын бастырып, атаң жүрөт заңкайып. Муну мындай таштайлы, эл алдына келгенде кайсыңериң чыгат деп, таң ошондо карачы. Эми баатыр тандап калыштың романдын ыры чууну, о кыргыздан чыккан асылны, эң асил кыргыз тууганга арубактан жакын. Сол жагына караса, алоокенин каңгор арба курган бул коңур, ал карасын алкынтып, таң ошондо карачы, атырылтып дулкунтуп, атаны кокуй дүйнө суу үстүнө келгенде калкып жүргөн кемедей, эң эл сайышка келгенде таң ошондо карачы, ал каранын бутуна бүгүн башка көрүндү, садактагы жебедей, атаны кокуй дүйнө кашкасы турду бөлүнүп. Таң ошондо карачы, чагылгандай сыны бар, атаны кокуй дүйнө үстүнө чындап мингени коңурбайдай тыңы бар, эбереги турган ал кара эми куюндай гана бүткөн сыры бар, атырылтып жулкунтуп Коңурбай чыкты бул жактан. Оң жагына караса, эң арбын кызык тамаша, так ошондо карачы, кыргызкана кайда деп, бүйпөлөктөп турушту. Атаңдын көрүгү дүйнө кайсы менен айтая айталы, баатыр тандап жүрүп туруп эреги турган билесиң. Кыргыздардын башчысың ээрчиткени жанагы Келамандын эл төштүк оң ага барым деп айтат, жеңип мөрөй алып бер. Так ошондо карачы, кагылайын эл төштүк о жекекең өзүң барып бер деп, ошондун карагы Эламандын эр төштүк буга кебин салганда, кайранабаң эр төштүк кайрылып турум деп айтат. Жер астынан чыкканга 7 күнү болду эле. Кайран баатыр аке, кайсы бирин айтайын? 7 жыл жүрдүм береги жердин түбү желип миниш, так ошонун төрүнөн бүгүнкү кара тоонун белине эсен жеткен күнүм бар. Кара жердин астынан чыкканыма бул жерге эми 7 күн гана зорго болду эле. Менин каным калды бир кашык, этим калган көк жашым, каруум жок боюмда, көп нерсе турат оюмда деп, ошентип обакең айткан кеби бул болду. Муну таштап кеттим. Андан ары барганда, так ошондо көрдүңбү, кайран баатыр көң жалшыр жанагысын билесиң, жана мөөрү жеңип мөөрөй алды эле. Береги турган кыргыздын эми сообуна гана кабан калды эле. Алакары көзү чолпондой, ай кулагы калкандай, катагандын эри кошой, ошоңо келим деп айтат. Намыска бүткөн жан элең айлан айлап аке, так ошондо карачың, эр сайышка чыгып бер деп, ошентип биреги кайран баатыр көк жаншыр катагандын кошойгон айткан кеби бул болду. Андан абакең турум деп айтат: эй, аргымак оозун бура тургагылайын, каңкорум чарчап турган курагым, менин 85те курагым, чаңкап турган убагым, такаатым кетип боюмдан, так ошондо карачы, эми тайманып турган убагым, кайсы бирин айтайын? Аныгын айтсам кебимдин, так ошондо карачы, кагылайын, каңкорум, жөө жүрүш, жөө күрөштөн элем, ат үстүндө жок элем. Так ошондо карачы, мурдараак кезим болгондо өрттөн күйгөн чок элем деп, ошентип карачы, катагандын кан кошой айткан кеби бул болду. Муну көрүп абаңдын эң алмадай болгон башына Манастан 60 дана бир келип, бул айтканың анык деп, кагылайын абаке, бул айтканың акыл деп, айтканыңа макул деп, кайран абаң зор Манас, так ошондой карачы, катагандын кошойдун айтканына көндеми. Так ошондо карачы, арт жагына караса, кайран абаң Манастын сумсайыңкы түшүп тур. Так ошондо карачы, кабагына кары жаасаң эзелден эки болобу, кан суранса жок дедим деп, ошентип жанагы катагандын кан кошой кабылан Манас көк жалдын айтканына көнбөдү, сөзүн кайраң арткан алыптыр. Так ошондо карачы, береги турган Манаска кайрадан гана кебин салыптыр. Эми намаз намыска чындап чыдайын, кагылайын мурнунум, атыңдын өзүң бура тур. Эми арманым айтам, уга тур, э, гүлүгүң өзүң бура тур. Гүлүстөн Манас, тура тур, эң астындагы мингенге аргымак мыктап алып бер. Эң өзүм чындап минүүгө эң Алмамбеттин береги астындагы мингени Айсарала, э, булудан нагыз күлүк мал экен, куюндан бүткөн жаным бар. Эң ушул сарананын алып берсең, так ошондой карачы каркыранын белинде чиейин. Мына сызыкты тетиги алкынып турган коңурга эми көргөзүп гана коем кызыктуу деп. Ошентип кошой айткан кеби муну болду. Кошой мындай дегенде, так ошондой карачы, э, кайран батыр Манас, эң Алмамбет сарала алып берсем абама, так ошондой карачы, э, намыс келер мага да, батырлыгы билинип карыганда абамдын кайрат бүтөр сага да деп. Ошентип Манас, э, береги турган Алмамбет, эң Алмамбетке бар эми. Эң Алмамбет жайы мындай, э, кечээ кең бежинден келгенде, так ошондой карачы, найза кармап туу элдер кайралабаң була, кайранабаң Алмамбет, так ошондо билесиң, качып келе бергенде эң астындагы мингени анык буудан кыл жерен, так ошондо карачы, кыл жерен минип келдер. Береги турган алмаңа экинчи буудан сарала, нагыз буудан сарала. Эң анын жайын бир айтып, береги турган алмаңды ошол бууданын сурап турганда, кайран баатыр алмаңды кошой гана койдум муңайтып. Муңайганын себеби, э, тетиги турган бежинден алмаңдын каалаганы калыстык, издегениң акыйкат. Так ошондо карачы, каалап келген эмес. Береги турган бежинден качып келген кезинде эчен билесиң, абакең ашып келген кезинде, э, нагырымың кыргыздын абакең таанып келген кезинде, э, биринчисин билесиң, көчмөн элдин тукуму, куралын бербейт башкага. Экинчисин билесиң, э, нагыз досу болсо да, катынын бербейт кашкага. Үчүнчүсүн билесиң, астындагы мингени, о, көлүгүна, э, көлүгүнө буну да бербей турган башкага. Атаны окуй бу дүйнө кайран абаң алмаңдын, э, кан өтүп турдуң ичинен атаңдын көрөгө дүйнө. Так ошондо билесиң, мана сурап турганда, э, бермеймин деп айта албай, кайран алмаң көк жалшыр эми берендин гана көнүн кайтарбай, Алмамбет бере турган болду. Эми, э, береринден ой келип, береги турган алмаңа так ошондо карачы, кайрылып туруп кеп айтат: 85тен абакем, э, куудай сакал эгинде секселип чыгып турабың атаңдын кереги дүйнө кызыкты салган коңурга кыргыздан баатыр калбай калды деп. Так ошондо карачы, карсы чыгып турабы кагылаянган Манас: уруксаат берсең, өзүмө береги турган бежиндин алып коңурга, э, кызыкты мыктап салайын, сырын билген болгоңур, эң ушул жердин өзүнөн оңторо сайын алайын деп. Ошентип балакең так ошондой карачы, э, түбөктүү найза колго алып, такат үйдүн боюна, о, каракең турду бул жерде нак ордонун боорунда. Так ошондой карачы, Арманбет мындай дегенде, эзелден эки булобу береги турган кан кошой, эң айтар кебиң оозда жок. Так ошондо билесиң, коштоп чыгып турам деп, Кошой менен Алмамбет ортого чыгып калаарда, кайрылып туруп кан Манас анда турум кеп айтат: атаңдын күрөгү бул дүйнө, э, кечеги астымдагы мингеним, так ошондо карачы, кайыптан бүткөн ак кула чаппай койбой болдум, нагыз чыккан берегиң аламан жарышпай кеге эми салбай эле койбой не болдум. Аргымагым ак куула астыга чыгып алы келсе, эми албай эле койбой не болдум деп. Ошентип Манас астындагы жанагы маңдайда турган алмаңдын аргымагың сарала, ошону сурап тур. Эми так ошондо карачы, кабылан Манас тураса, эң аттан түшүп секирип, так ошондо карачы, кайран баатыр Алмамбет жылоосунан жылоолоп, береги турган Манаска ошондо сарала гана сунуп тур деп. Алмамбеттин сарала. Каблан Манас, көк жалшыр атырылтып булкунтуп, аяламга булкунтуп, оң жагынан караса, каблан Манас, көк жалдын арт жагында карачы ойноп жүрөт береге. О, колдогону Кожо Асан, кол бергени береге, Кызыр Ильяс барысы капталынан чабынып, атаны кокуй дүйнө, чолок куйрук көк бөрү сол жагынан кабынып, береги турган Манасты о колдоп чыгым келатат кыйшык жерин Манастын. 49тун барысы оңдоп чыгым келатат. 12 пирге кол берген береги турган зор Манас көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөсө жөн эле береги турган журтуңа эми көк асман гана болуп бөлүнүп. Кабылан Манас, көк жалшыр түпөктүү найза кол калыпта го. Ошондо карачы, Самудин найза колунда, эң астын үстүн чуу менен үзүктөй болгон туу менен Манас, көк жал беренди артынан коштоп, 40 чоро Манас, Манас бакырып, Манас табуран чакырып, ордого отурдуң узатып да. Ошондо карачы, эң орто жерин караса, кең ааламды уюлган ак муралайда уйгулган атаңдын көрү куу дүйнө, барбай жоону коркуткан, кечпей сууну толкуткан, бир жагынан караса, кара нурум байланган, ал карасын жайланган, бир жагына караса, сары аласын жайланган, жалаң көк нурунан байланган, береги турган кан Манас, кан Манас менен кан коңур ортого чыгып келди так. Ошондо карачы, оомийин деп жамужут, ошондо гана бата берди. Терекке жолукпушуп, теминип сүрөп турушуп, баканга жолукпушуп, бакырып атың куушуп так. Ошондо карачы, береги турган экенин ортого чыгып келгенде, эң арты суунун кечтиң деп, эң алты белдиң ачтың деп так. Ошондо карачы, атадан калган сен душман, эң асил болсо бул жерге үйүмө келген конокту эптеп сыйлап турсам деп, Кабылан Манас, көк жарышыр береги турган коңурга ошондо кезек бердими так. Ошондо карачы, эрдей белге эрдей болгон кокага атаңдын көрү куу дүйнө, береги турган кан Манас эң Самудин найза колунда, ошондо гана күтүп турду. Эң алоо экенин Коңурбай чыккан күндөй тутулуп, ырым кылап, ырым кылып бул турат. Күн чыгыштан бет алсам, батышты көздөй ыргытсам, береги турган Манасты эми ушул эле жерден ыргытсам деп, ошентип Коңурбай күн чыгыш көздөй бет алып так. Ошондо карачы, күн чыгышка жеткенде так, ошондо карачы, тай чалым жерден кан коңур астындагы мингени береги турган алгара кара жаак булдурсун кармай калып, мердик астындагы алгара ошондо гана тартып жиберди. Жебедей сызып алгара береги турган Манаска ошондо жетип келди эми таң. Ошондо карачы, эң өлөр жериң ушу деп так. Ошондо карачы, көпкө өпкө оортушу деп, береги турган кан коңур Кабылан Манас, көк жалды эменен айзам атырса так. Ошондо көрдүңбү, сарала минген бул Манас зың зың этип келебей, Коңурбайдын соккусун кан кор атаң Кабылан ошондо бычкагына теңебей, колтугунан тай деми так. Ошондо карачы, колтуктан найза тайганда береги турган Манастын ордуна коңур турду эми. Эң ырым кылып, эң ырым кылып атакең кайрадан назар салды эми, күн чыгыш көздөй бет алып, тай чабым жерден атакең так. Ошондо карачы, береги турган коңурду так ушул жерден алсам деп так. Ошондо карачы, эми байгеси мындай койгула, эми намысын жеңип алсам деп ошентип карачы, Кабылан Манас, көк жалшыр эң асман ачык, жер бүркөк, көк асмандын өзүнөн ошондо колдоо сурап турду эми. Эң ишенгени бир кудай, андан кийин билесиң, о намыс берип туруучу эң ач кыйкырык куу сүрөн салып ийип, Манасты сүрөгөн жамы журту бар. Манас, Манас бакырып, Манасты уран чакырып, асман ачык, жер бүркөк, бул эмне болуучу? Жамы журттун барысы Манастап сүрөн салганда, тополоңчуп тоз болуп, береги турган кара жер эми гана турду козгон. Азиз манасчы, сиздин убактыңыз Атакең бүттү. Так ошондо карачы, Самудин найза колго алып, береги турган коңурду жебеден мурда жеттими так. Ошондо көрдүңбү, береги турган коңурдун алгач чыккан атакең ошондо коңтор эле сайып кетти. Рахмат. Азиз. Биймырза уулу. Дагы бир жаш манасчыда кезек. Нурбек Талантбеков. Нурбек Талантбековго дагы 20 минута убакыт берилет. Кечең ай көл Маназга булан, айбатын айтсаң абыдан, анан тайбай туруп табынан, кече кабыла Манас эргөтал, сарала минип зыргытып, айза салып ыргытып, намыстын ишин кылып тур. Эр Коңурбай калчанын эсинен кеткис кылып тур. Калыңды тайбарысы таталашып чуркурап, анан аламан таратып буркурап, байгенин албай калдык деп, ботум сайын сөөгү зыркырап, бүткөн бойдун барысы аркы терки солкулдап, кечеңгир балбанга келгенде, эрмек кыла бергенде, жолойда калды жыгылып азыркысын Коңурбай, намыстын ишин кыла албай, ошондо Маназдан гана калдың утулуп. Кечегисин кытайдын чалгый көзү төрт болуп, ичи күйүп өрт болуп, тутана түшүп чок болуп, азыркысын кытайлык эй каркыранын боюнда, үч капкактын оюнда, үкүрчүнүн боюнда кыжы кыжы кыжылдап, жерге батпай буларың жерден өнгөн курттай кумурска сымал быжылдап, азыркысын кытайлык калмак экөө биригип, ишетинен бугузуп сала турган болушту. Эң оболу дегенде, эй, кече баш күнүндө жанагы ат айдалып кетти эле, көксөгөн жерге жетти эле. Аргымактын баянын, эй, калың журттун өзүнө аныктап туруп салалы келмек күнү болду деп, баш байгени жеңгенге бермек күнү болду деп, жарчылары жарайтты. Эң эр көкөтө жашында абатам токтобостон шарайтты. Кечең рамандын ырчулуу ычкырып апик 40 мунду тебетей чоктугул, айтар сөз шоктугул. Азыркысын сурасаң, жарчылар жанашып, жалпы бар карашып, кимиси кандай болду деп, аш кызык бу бүгүн абдан мыктап толду деп, ат айдалган 6 күн, арага конуп 7 күн. Азыркысын сурасаң, бери келмек 2 күн. Берендер минтип болжошту, даекчинин барысы ат келер күнүн ойлошту. Аргымак атты санаса, эсеп кылып байкаса, чоң дептерге жазылган баш күнүндө аргымак 1000ге сан толуп тур, кылымдан артык конуп тур. Азыркысын сурасаң, Түркүстандын ар жагы кечең ара жолу бүгүндө Арал деңиз тушу деп, Кара деңиз ушу деп, Кара деңиз. Боюнан ат айдалып келди деп, ак жараткан кудурет тилекти минтип берди деп, кече сүрөнгө мыктап алсак деп, сүрдүк бөстөн бууданды аныктап кууп барсак деп, уранды мыктап салсак деп, кытайдын журуту жыйылып, чабдардын куюлуп, кыргыздын журуту чогулуп, төрөң мана кеп салган. Айланайын, 40 чоро себилдүүсү, 84 серп алган кызыл өрт, кашындагы 84 каршы алган жалын өрт. Камбыл эрдин баарысы кагыш менен урушка даңгыл эрдин баарысы жалпың мында турнасың, бекер жатып эндигип кай кызматты кыласың? Азыркысы жалпыга буйрук кыла угасың. Добул согуп, дүңгүрлөп кабыл бул күндө жер көчкөнсүп, күңгүрлөп, өзүң көргөн чорого жашы бирге курбалдаш, жаш күндөн өскөн жорого катуу буйрук кыл деми. Кечегисин сурасаң, аттын жолун болжо деп, ат келер күнүң 2 күн шашкелик жолду болжо деп, бешимге жакын кечинде, бешемби күнү кечинде аргымак аттар келет деп, жеңгендердин өзүнө баш байгеге артыкча шанилүү байге берет деп, кече тай туягын куйдурган ал алтын дүйнө зар кылып, эки өркөчтү нар кылып, миң байталды байлатып, кечегисин жайна жанагы ат чапкан адам баарысы бутудой көзүн жайнатып, атым менен чыкса деп, тилегимди бул күндө жараткан эгем укса деп, азыркысын билсенип, кээ бирлери демденип, өзүң көргөн калайык аламандап туруптур. Жарчынын айткан кебине ошондо жаңшанып эле кулага түрүп туруй. Батырдан буйрук алган соң, кече какамда калган жыйганы, каалаганы ыйманы, ичинде калган жыйганы, бийлегениң ыйманы, адам мураз калган будагы сары алтындан тон кийип, сары ала ат минип, кыл куйругун чарт түйүп, эрдин кесе бек чайнап, өзүң көргөн алмамбет ботодой көзү бек чайнап, кайратын батып ичине, жалы чыгып түсүнө, азыркысын ал экен, ар өнөрү бар экен. Кечегисин бүгүндө сарала минип зыргытып, төрт таягын мылгытып, кечегисин ал экен, аргымак минип камчылап, оозунан оту тамчылап, айбатынан алмаңдын анча мынча жүнү бош, тура албастыр калчыдап, кечегисин жанчыдап, азыркысын ал экен, аргымак минип болжоду, келер күнүн ойлоду, алаңгыча болбоду. Кытайлардын баатыры, кылымды жеңген капыры, чок табылгы жайлаган, чоң каратын байлаган, чокуша кеткен адамдын келдесин жулуп жайлаган. Кечегисин жанагы алокенин коңурбай арба курган доңузай, артыкча күлүк аргымак артыкча минип алыптыр чолондорду сорондүк. Кечегисин жанагы бер жагына келгенде калмактардын ушаңы, токшукердин боскертик, кара жалдуу борончу, каткалаңдын сайкалы, кайсы бирин айталы? Бер жагына келгенде калмактын жолой балбаны, башкы атасы моңгулдан басташканын аң кылган, түпкү атасы моңгулган түртүшкөнүн аң кылган балбан жакка келгенде пилгери караң жылдырган, эй, кечегисин темирди таштай кармап сындырган, көргөндүн көнүн тындырган, өзүң көргөн эр жолой. Кечегисин жанагы ач будан күлүк бууданды айбанда болсо тууганды аныктап сүрөп чыгам деп, кечегисин көкөтөй көк тусу минтип чыгам деп, баш байгесин бүгүндө эч болбосу дегенде, ушуң аргымак менен алам деп. Өлбөгөн жерде калам деп, албас болсоң байгени, чачатакты салам деп, кечегисин жанагы демин байлап ичине, азыркысын эр жолой, кары чыгып түзүнө, зары чыгып жүзүнө, эки көзүн карасаң, эй, ошондо мергенчинин шородой, эй, мурдунун таносу ошо казып койгон ородой, эки бетин карасаң, беш байпактык зар чыгып, аркы терки жүн чыгып, этегинен үн чыгып, көргөндүн көңү бөлүнүп, көрүп турган адамдын көңүлү кетип төгүлүп, эчегисин эр жолой, эй, балбандарын шайлады, зуңдуңдарын шайлады, эй, жаңжуң менен доотайдын ошондо токтобостон айдады. Алардын кандай таштайнын ар жагында аргымак коя берген жеринен ошондон кабар баштайлың. Уй, кечегисин аккула, омурткасын оргула, өз айбандан зоргула, кабыргасы каккула, каса тулпар аккула, кабыланга чаккула. Ой, ошондо карчытында шам күйөт, кара жал кулат кимдики, томугунда шам күйөт, тоолой кулат кимдики. Өйдө тарта бергенде, эликтей бүлүп бүгүлүп, ылдый түшө бергенде, эй, өрт аяна жүгүрүп, азыркысын аккула, жөө чатка аягы чаткалдай, жүрүп кетсе чатына жүктү төөп аткандай, азыркысын аккула, аркы теркин карыштап, эй, намыстын ишин бек болжоп, айбанда болсо жарыктык ойлоп чыгып келатат, эрениңдин бүгүндө болжоп чыгып келатат, эр көкөтө бүгүндө көтөрүлгөн көк тусун аркы терки чыксам деп, эй, маназ маназ бакырган уранды ошондо уксам деп, айбанда болсо жарыктык үстүндөгү баласы эр кашына жөлөнүп, аркы терки чапкылап, кечегисин жанагы артыкча минип алыптыр. Анын арка жагынан эр жолойдун ачбудан жаш күнүнөн бул өзү Турпан тоодо туулган, эй, ачбудандын атагы 18 000 ааламга ашпай шашпай угулган, артыгыраак мал эле эр жолойдун өзүндөй касиеттүү мал эле. Азыркысын ачбудан, эй, бул эчен нечен жарышты көрүп келген эмеспи, данай келдиң арытып бөлүп келген эмеспи, ара жолдун барысын келип келген эмеспи, асман менен закымдап желип келген эмеспи. Анын арка жагынан багыштын аты сур кийик. Азыркысын сурасаң, эй, жаш күнүнөн бул өзү эчен деген таймашты жеңип келген эмеспи, намыс үчүн кылч айтпай эңип келген эмеспи. Кечегисин жанагы, эй, жедигердин барысы артыкта күтүп турат деп, турбагандан эмине аңгеме дүкөн кылайтып, курбагандан эмине деп, ошону бек болдоп, эй, ошо кезде жанагы чатка аягы тарсылдап жүрүп көрсөң аркылап, кечегисин жанагы жел тийгенде желбиреп, үстүндөгү баласы катуу шамал болсо жарыктык эт жүрөгүң элжиреп учуп кетчү немеде, асман менен закымдап ак булутка жакындап, кечегисин жанагы алдындагы буданды калган экен такымдап. Азыркысын сурасаң, жал куйругу дирилдеп, көрүп турган көпчүлүк көөнү кетип бириндеп. Анын арка жагынан Эламандын тоо кара, анын арка жагынан Санжибектин сарала, Ажыбайдын карала, ата чиркин жарыктык. Кечегисин сурасаң, үмүтүнүн акчан баш, муну ошонун барысы катар чуркап алыптыр. Жалпы баарын карасаң, саны 1000ге толуптур. Эчен жерден бүгүндө ачабыш кайдан болуптур? Азыркысын сурасаң, ат айдаган алтымыш аркасынан ыргытып, айдап кууп зыргытып, кечегисин жанагы баардын бирден толуктап, кечегисин жанагы артыкча кууп алыптыр. Аргымактын барысы асман менен жакындап, кээ бирөөсүн карасаң, жер бетинде такымдап, жерге өбөк салып калыптыр. Арышты кенен алыптыр аргымак буудан барысы, ошондон жан аябай калыштың. Уй, жабогундай зыркырап, шамалдан бетер чыркырап, өзүң көргөн көпчүлүк ураңаң алып туруптур. Кокондун кирген оозунан бери карай келгенде, кең эленин боюнда, үч Алматы боюнда, кечегисин жанагы, эй, калың элдин барысы аргымагын бүгүндө сүрөп чыгып алышты, баш байгени жеңсе деп тилеп чыгып алышты. Айланайын, жанагы калың элдин аралап жирип чыгып алышты. Кечегисин жанагы астан маназ көй кашка айбаттуу журттан бир. Башка чоң бай батырдан калган зор дүрбү, касиети мол дүрбү. Дүрбүнүн жайын сурасаң, очоктон отту күн кылган, кумурсканы пил кылган. Берки тоонун ар жагын, аркы тоонун бери жагын көргөзүп койчу жагы бар. Ары кызыгы багы бар, алты кез келген сайы бар. Дүрбү салып карады: намыска тууган ак кула, азыркысын жанагы айкөлүңө бапкыла. Ар качандан бир качан омурткасын оргула, өз айбандан зоргула. Ала тоодой Манасты, эй, оңой олтоң көтөргөн, кечегисин жанагы ополтодой Манасты коргошундай көтөргөн, өзүң көргөн ак кула. Манасын көрүп турганын анык байкап билиптир, кечегисин жанагы баштагыдан чамынып, өзүң көргөн ак кула. Эй, ошондо чети кетип ачынып, оозунан жарыктык кан аралаш ак көбүк аркы терки чачылып, айланайын, жанагы аргымактын барысын ортча сүрөп алышты. Муну ошондо жанагы эр Коңурбай дайындап, кечегисин кайындап, эй, эки зундуң барыптыр. Муну ошондо жанагы аркасынан Коңурбай жолто кылып ак кула, ак кула жолун тосок деп, кечегисин жанагы ашпудандын ашырып, эй, өзүнүн боюн жашырып, ак куланы тосорду. Муну ошондо жанагы эки зуңдун жолунан каршы чыгып алыптыр. Муну ошону көргөндө кечегисин ак кула эти кызып алыптыр. Эки каптал жагы кезинде, эй, 20дан 2 капталда 40 канатын күйлөдү. Өзүң көргөн ак кула асман менен закымдап, ак булутка жакындап, эки зуңдун өзүнөн, эй, аттап өтүп алыптыр. Бери карай келгенде, муну ошону көргөндө кабылан Манас көйтөрө оң көзүнөн от чыгып, сол көзүнөн чок чыгып, от жазайыл топ чыгып, эй, кары чыгып жүзүнө, зары чыгып өңүнө, азыркысын эр Манас чын айбатты кылыптыр, баштагыдан беш бетер чың кайратты кылыптыр. Азыркысын кабылан, эй, карыданып, чамынып, өп, өзүң көргөн Манас, эй, Коңурбайга жетиптир. Арча торубуданга камчы салып ийиптир. Эр Коңурбай батырдын аркасынан жеткени, эй, каршы чыккан буданга, айбанда болсо турганга, айланайын, жанагы эр Коңурбай батырды, эй, ошол кезде жанагы колунан алып булдурсун, тарса кулак тундурсун, тил албаган катынды ойдолоткон булбурсун, эй, тил укпаган балдарды бой бойлоткон булдурсун. Колунан алып мереде эр Коңурбай калчага төбөгө тартып жибереди. Айланайын, жанагы каны кеттиң ачылып, кара жерге чачылып, баштагыдан ашыгып. Муну ошону көргөндө өзүң көргөн Алмамбет аркасынан жетиптир. Эр Жолойдун ачпудан кечегисин жанагы башка салып өтүптүр. Мүдүрүлүп жүгүрүп, ошо буйдалбастап кабырай, баштагыдан түңүлүп. Муну ошондон ачпудан мүдүрүлүп турганча аркасынан суру кийик, эй, муну ошондо капырай, ал ошондон аркадан багыштын атын суру кийик аныктап барыш керектир. Анын арка жагынан Эламандын тоо кара, бери жагына келгенде Анжибектин сал кара, артыча күлүк көйтөрө. Муну ошонун барысы араштап чуркап алыптыр. Аны ошону көргөндө өзүң көргөн ак кулаң аркы терки бүгүндө, эй, көтөргөн туусун чыгыптыр. Ошондо көкү гана жорото угуп туруй. Азыркысын жанагы намыстын ишин кыл дешип, кечегисин кытайлык, эй, кечегисин аспудан соңунан келип калды деп, тилекти кудай бербеди. Азыркысын кыргыздар эт жүрөгү дегдеди. Баш күнүнөн бери карай баатырыңдын ак кула жарышка көнгөн бапкула, чын намысты колунан аркы терки кетирбей, кечегисин алыптыр. Азыркысын кыргыздын жанган оту күйүптүр. Эй, муну ошондо кыргыздар баштагыдан артыкча аны ошентип жүрүптүр. Карыпчысын калдайтып кабылан Манас түрүптүр. Кечегисин 40 чоро Манас, Манас бакырып, өзүң көргөн куланы 12 чоро кошкоштоп, алдын тосуп, бош боштоп, аркы теркиң бүгүндө алып чыкты марага, аябаган уранды салып чыкты марага. Муну ошону көргөндө көзү кетип, көр болуп, көңүлүнүн арманы ушу бүгүн кытайдын аякпай турган чери болуп, кечегисин кытайлык өлгөнгө кылып көмдешип, эй, кечегисин барысы жердин бетин тиктешип, мындай муну ошондо неттик деп, баш байгенин ала албай кайрылып кайда кеттик деп, кечегисин жанагы баардык байге жагынан намыстын чиркин болжобой, эртеңкинин ойлобой, азыркысын кытайлык караганы жаткан каканга башасы жаткан бакпырчын чын башабыз чын мачын. Муну ошонун өзүнө кайрылып кантип барабыз? Кай бетиң менен кылчайбай, кай түрдүү кепти салабыз? Тирүү жүрүп эндикпей, азыркысын берилбей, не муратка жетели? Бүт пайгесин алалы, бүт кургунду салалы, өлбөгөн жерде туралы, өзүң көргөн кыргызга өрөпкө майза суналы деп. Ошондо кытайлык кайта баштан кеңешип, акылларын теңешип, мына ошондо кытайлык жарданышып алышты намысты колдон бергенге. А потом арданышып калышты. Азыр Убактысы аяктады, берилген 20 минута. Нурбек, рахмат. Агайын туугандар, мына ошол 30 манасчынын ичинен сорулуп чыккан төрт манасчыга өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Азыр эми төртүнчү манасчыбыз Улан Исмаилов, 20 минута. Эй, байгени колдон алдырып, балекет минтип чалды деп, кечилдин каны коңурбай, жалпы кытай журтуна жамыз эбинем айтат. Катыны тууса буруттун кара жалдуу батырды калдайтып тууп коебу, атпай кытай катыны намыска анык жарабас, жакырды тууп коебу. Айланайын, мыктылар, түпкү Бейжин чоң шаардан аттанып мында чыктыңар. Андан бери келгенде жарым тону үй эткен аз гана кай кыргыздын өнөрүн анык көрдүңөр. Ар качандан бир качан келгениң 2 аптага толгон экен. Карасаң, күрөштө намыс алдырдың, аны менен бүгүндө аябай азап чалды деп, аны менен тим калбай айзадан айла кетирип, айкөлү Манас Коңурбай аңтыра сайып алды деп, калың журттун алдында калдайып жатып калдым деп, андан айла кетиптир. Алыска чапкан күлүгүң азыр мында жетиптир. Манастын атың ак кула жайнап жаткан гүллүктү азыр алып салыптыр. Алдыга чыгып ал тийип, калдайган тууну жыгыптыр, намысты колго алыптыр. Аны менен бүгүндө ак калпактуу кыргыз журт адыраңдап мактанып, ала тоодой дардайып көп калды. Көрдүңбү, көңкү кытай баласы чөгүп калды, көрдүңбү? Айланың анык кетирди атайын келип Бейжинден, албай байге кур калдык. Ушу кезде байкасам, улуу кытай көп журттун намысын алып койду деп, айланы кандай кылабыз, амалды кандай кылабыз деп, ошондо жанагы кечилдин каны коң төрө келберсиген чоң төрө, кылымдан артык зор төрө, айзакердин ыктысы, адамзаттын мыктысы, кылы сурса кынаган, ар качандан бир качан баатырларын сынаган Абан Коңур моминтип баркылдап туруп калганда, көчө кошой Абаң балбандан жыгылып калып, жер кучап арманда калган чоң жолой ошо туруп кеп айтат: «Ой, Коңурбай, — деп айтат, — арбын кытай көп журттун атасы Коңур сен, — деди, — ар качандан бир качан ээрчип жүргөн мен, — деди, — башыңда акыл бар болсо, айта салчы сен, — деди, — айткан тилге кирейин, ажалда болсоң аянбай, азыр аткарып иштиң ийейин», — деп. Ошондой дегенде Атаң Коңур барылдап ошо кезде кеп айтат: «Үлөштүрүп мал бербей, үйүштөн монтип алды», — деп. Байгенин баарын бубурут өзү тартып алды деп, кайрылып туруп каканга канткенде түрү барабыз, айланайын кытайлык, а жалпап жаткан көп кытай. О, байгеңе кана деп сурап, алдыңан чыкса чубалап, согат, согат, согат деп, сонун кытай баласы алдыңан чыгып турганда, албай келдим моминтип, алдырып ийдим бурутка деп, ошондо калайык, кантип кебин айталы? Сураса бербес жылкыга суук колду салалы, өзү бербес малдарын өздөккө айдап алалы. Карап туруп неттели, арбын кыргыз мал экен, ошол кыргыз ичинде өлүп калган 3 жылы Өтаңго Көкөтөй деген чал экен. Көкөтөйдүн жылкысы эки кеген чоң капка батпай турган чак экен. Эңшерип айдап алалы, энчилүү кытай журтуна алдык байге мына деп, азыр айдап баралы, жылкысын тие качалы, эрдиги болсо көрөлү. Аркабыздан бу кыргыз аңылдап куусаң, ошондо өпкө жарып, баш кесип, өлүш кылып кетели, кара жер бетин кан кылып, кагыш кылып кетели, адамда жок чабышып, салыш кылып кетели. Аз гана кай кыргыздын саныкчын сурап көрөлү, оюн эмес талааны чаң кылалы. Баатырлар, ушу турган кыргызды чын урушта моминтип сынашалы деп турам, алла байрак кунайза сындыралы деп турам, алыш, уруш, чабышта атпай кыргыз эрлерин тындыралы деп турам. Байгениң минтип алдырып, байкуш болуп кайгырып, Бейжиңге басып барганча белен уруш салалы, белде жаткан жылкысын эңшерип айдап алалы деп, ошондо жанагы абаң жолу моминтип коңур менен кеңешип, муну ошондо кытайлар өдү, мөдү, мөдү деп мөдүлөп уран салыптыр. Ат сүрөгө Манасың күнчүлүк артта калганда аны билип алыптыр. Кайрылып Манас келгенче кара жылкы дулдулду капшырып айдап кетели, теке сашып жылдызга так ошондо жетели деп, ошондо кытайлык өнөр кылып көрмөккө, ажал жетсең өлмөккө атпай кыргыз жанагы айдап жылкы барысын так ошондо бөлмөккө кеңешип кытай алыптыр. Керүүгө чыккан тал экен, кечилдиктин каны экен, кыяга чыккан тал эле, кытайлыктын каны эле. Эр Коңурбай ошондо добул басын какканда, 60 урсаң кытай арт артынан жабылып, атаган атты көңгүр адырда жаткан жылкыга айкырып жүрүп калды эле. Э, кара жер бети чаң болду, карап турган кыргызың кадимкидей таң болду. Айдагандаң ошондо алдындагы көп жылкы кара жер беттин чаң кылып, капчыгай ичин аралап, жылдызды беттеп калды эле. Муну ошону көргөндө өткүр абаң эр Кошой калың кыргыз калкына, муну ошондо жалпыга айланайын, баатырлар, ат сүрөйм деп Манасың кеткен экен алыска. Арасы 6 күн экен, бери болсо бир күндүк жолдо калган өңдөнөт, ой, алдырып ийсек бекер деп. Ай, көлүң мында келген соң, абакем баш болуп туруп, ушунда алдырып ийдиң бекен деп, башыңа сурак салбайбы, атпай кыргыз баласын айкөлүң кырып салбайбы? Каңгайлар найза булаптыр, айдап жылкы чулаптыр, артынан жете баралык, ажыратып калалык, эй, жайнап жаткан жылкыны айдатып ийип нетели деп, ошондо жанагы катагандын кан Кошой кайра түгүштүү жан экен, 90 таяп момундай барып калган чак экен. Астындагы кер атка камчы салып, камынып, кошойлоп уран салыптыр. Анын арка жагынан эштектердин жамгырчы ада жөнөп калыптыр. Мунун арка жагынан эгиз караң ат байлаган, эки кемин жайлаган. Эй, ыйбыткандын эрербү, намысты кантип берем деп, ажал жетип күн бүтсө, ара жолдо өлөм деп, жазып койсо жараткан, так ошону көрөм деп, ада жөнөп калды дейт анын арка жагынан. Агыш менен Бегиши бу да жөнөп калды дейт. Ошол кезде береги түнөгү калган бейжинде түптү журттан эселе өзүң көргөн Алакең. Алакең атка миниптир. Айкөлүм мында жок болсо, айдап жылкы барысын кытай бөлдү дедирбей, кыйратып жолун тозоюн. Ушу сапар тигөңгүр кыйындардан озоюн, кайынсынган кытайга бир сынакты салайын. Айза сынып кеткенче айкырып уруп салышып, жылкыны ажыратып каламын. Кайдасың, менин чоро деп айланайын 40 жолу. Алыста калган Манастын кайрылып мында келгенче, кампайып жата бергенче, байкырып уруп салалы. Кара мылкы көп малды ажыратып калалы, антпесек бүлүк болбойбу деп. Ошондо Алакең ай тийгендей сарала сарала санга бир салып, Манастап ата үн салып, атка минип алды дейт. Айдалып кеткен жылкынын артынан жөнөп калды дейт. Жылдыздын ар жак бетинде Кундуз деген куу каптал, ошол жерге барганда кулбой бүтүн солбой кал. Кечилдиктин коң төрө кылымдан артык чоң төрө артын салып караса, ошол кезде жанагы Алакең келе жатыптыр. Аны көрүп алганда катынча качып нетейин, эч болбосо тигүңгүр качкын кылды бүгүндө, арага соё кетейин деп. Ошондо коң төрө алгара оозун бурду дейт. Алачыктай чоң төрө аянбастан ошондо көдөн тосуп турду дейт. Э, көк жалсынган Алаке жекелүү жерди чаң кылып, бир беттешип өтөлү, айзаларды сындырып, бир урушту салалы, өлбөгөн жерден калалы. Бактылуу бүткөн айзакер ушул жерде түгөнгүр мөрөгө жандың алалы, канжыгага баш байлап кайтпай кантип коем деп. Муну ошондо коңтөрө 60 кула сыр найза эми колгоң ал деле. Ошол кезден Алакең ар качандан бир качан жоо дегенде сүйүнгөн, миңди көрсө качпаган, билгендей кызмат баштаган. Өзүң көргөн Алоке муну ошондо түгөнгүр атына мине калды дейт. Муну ошондо Алакең жартындагы 40 чоро алакан жазып, кол жайып, бата тарта салды дейт. Кум кайрактуу талаада эр Коңурбай Алакең жекелеше калды дейт. Жебеден мурун жетишип экеренди карасаң, бет келгенде бири бирин жан чамыштап кетишип, атаңдын көрү дүнүйө ал күнүң антип турушту. Айбат эмей немекен э, карандарды карасаң, 60 найза сындырды. Ошондо да кебилбей, чекеден тери чыкпастан, чын кайратын салышып, эр Алмамбет Коңурбай беттешкен жерден ошондо ара жер кара чаң болду. Бир жагына караса, кайнаган кытай калк болду, бир жагына караса, абаң кошой баштаган кара чепкен ак калпак касиеттүү кыргыздын калкы карап туруптур. Атаңдын көрү жанагы майдандагы экерен аянышпай, бирине найзаны катуу урушуп, маңдай тике турушуп, өлбөгөн жерден калышты. Өткүрө найза салышты. Найза сынып болгондо, атаңдын көрү дүнүйө кындан кылыч алышып, кыйкырып келип салышып, кылычтан айла кеткенде белден балтаң алышып, белен турган эрендер чокуну көздөп салышып, эй, чокуга балта чабылса, чогол эмес эрендер. Ошондо үйдөй болгон чоң калкан чокусуна жабышып, болотко болот тийгенде кара жалын от чыгып, атаңдын көрү дүнүйө кантер экен Алмамбет деп. Ошондо жанагы атпай кыргыздан чыгып, бир жагынан караса, кылым кытай көп журту алар бекен ушу деп, же болбосо түгөнгүр качып кеткен бир кулга алдырып ийип, ушунда арманда бүгүн чын эле калар бекен ушу деп. Коңурбай менен Алаңдын сүрөп карап турду эле. Сүрөлемей эмне, өзүң көргөн балбандар балтадан айла кетишти. Атаңдын көрү дүнүйө ошондогу эрендер белден курун чечишти, билек сунуп, кол туруп, ошондо оодарыша кетиштиң. Ой, эй, эңгезер кара чоң таштай эрендерди карасаң. Кармаган жерден кан чыгып, астындагы тулпарлар туяк тийген жеринен оргуй кара чаң чыгып, үстүндөгү эрендер эрди жайына чөчтөшүп, атаңдын көрү дүнүйө алыша албай турду эле бирине бириң. Ошондо доо күчү жетпей берендер чоң үстүндө моминтип, үстүндөгү эрендер алыша албай турганда, күүгүм кире күн кайта абаң кошой кеп айтат: «Ой, калайык, – деп айтат, – ажыратып коелу. Бүгүн түнү мында саялы, түндү тынчтап алалы. Эртең таңы болгондо эки эрендиң ушундай алып келип, майданга кайра бүгүн салалы. Айдаган жылкы кытай деп айыбы мында боюнда. Атайын келип башыма чырды салдың, башыма казан аяк дегенди талайт деген немине, каңгыратып кыргызды сабайт деген немине?» Ажыратып болуптур а күнү эки эл ошоң айдыңды гана талагаңа так ошондо конуп туруй. Эртеси таңың атканда, чыбырап жылдыз батканда, чегиртке үнү чаркырап, тошторгой үнү зыркырап, суунун үстүн ошондо кыбыладан соккон жел кадимкидей толкун кылып турганда, тууну кайра тигишти. Кууп барган көп кыргыз урушка кайра киришти. Ошо күнкү урушта эрлердин канча кырылды, аябаган ыргынды салышышты, турушту, өлбөгөн жерден калышты. Атаң караз кыргыз деп айкырып уруш салышты. Уруша турсун эки журт эми, алыста калган Манастан акырын кабар баштайлы. Үч капканын оюнда, каркыранын боюнда алды күлүк атым деп, байгеден менин жат болбойм деп, ошондо Манасың арага конуп калыптыр. Эртеңки болгон таңында айыл үстү белеги чоң каркыра жайлоого эми жете барыптыр. Барган жерде караса, кереге угун кыйратып, келин кызын ыйлатып, кыл куйруктуу жылкынын 40 000ин айдап кетиптир. Түпкө кытай жетиптир. Айдаган экен малды деп, казган экен орумду, кайнаткан экен шорумду, казайын кыла ушуга деп, ошондо сонунду антип Манас кабылан айман боз атка минди эле, кытай кеткен жол жака эми жаңы кирди эле. Капчалдын кара төрүндө кан чубактай баатыры алдынан чыга калыптыр. Көрүп турса, түгөнгүр чопкутунан тантык жок, төбөсүндө түгөнгүр 60 балта бир тийип жарылбаган төбө жок. Ошондо чубак кеп айтат: «Ой, баатырым, – деп айтат, – ойронду кытай салды деп, оңбогондой кызыкты мына ошондо салды деп, кудай бетин салбай кал, куруп калган байгенин бирин кытай ушунда албай минтип калды деп. Анысы менен курсунчу, адырдагы көп жылкы атпай кыргыз жылкысын айдап алып качты деп, абаң кошой барыя кол баштаган ал болду, аркасынан сабалап барган кыргыз баарысы катуу уруш салдык деп, капчыгай бетин чаң кылдык, өлбөгөн жерден калдык деп, көптүн иши курусун, көптүккө кытай салды деп, тогуз бөрү бир койду таласа тарпың коебу, 90 кытай бир кыргыз сабаса жаның коебу, көптөп кетип калды деп, ажырата албай жылкыны арманда башым калды деп, тобуна кирип баргамын. Төө кирген жерде Манасым 90-га сайгамын, жалгыздын иши курусун, жалгыз эмей нетейин, жапы кыргыз баласы аздын иши курусун, ажырата албай калдым деп, антип сөзүн салганда, арыстан туруп кеп айтат: «Атаңдын көрү дүнүйө, атайын келип үйүмө салган экен кызыкты. Кытай аманбы? Аман болсо, бу башым атайын туруп бейжинди алты сапар бузбасам, түпкү Бейжин шаарына атаңдан калган көк тууну алып барып сайбасам, 40 000 жылкы курусун, ошо турган кытайдан 40 000 кызын албасам, кызыкка минтип салбасам, алтынын артып алайын, ата көдү кытайдан эзелки кегим алайын, кыйынсынган кытайдын күрөшсө күчүн көрөйүн, кара журуу белине канды суудай төгөрмүн, чоң Бейжинди шаарына алты капка чоң канат ак өргөң алып тигермин, ошо турган кытайды». Аман болсо бул башым, так ушунда билермин. Бери болсо 5 жыл, ары болсоң 6 жыл, ушу турган кытайдын чырдаша албай жүргөмүн. Баштаган экен кызыкты, эми мен чийип берем сызыкты. Ашкан экен чебине же, көрсөтөмүн кызыкты деп. Ошондо Манасың, эй, кебелбестен бурулбай, көк жал экен, көрдүңбү, кайратынан алыптыр кара чепкен ак кырпыз. Ошо турган кыргызды эми кубаттап сүрөп алыптыр. Атпай кыргыз бар болсо, атадын курган түгөңгүр ала тоо бийик жол экен, эй, чалбай кантип коем деп. Бейжин сынды журтуна атаңдан калган мал үчүн атпай кыргыз баласы барбай гана кантип коем деп. Ой, ошондо кабылан Манаске кайтты. Аягына чыкты. Улан Исмаилов.